Ассалам алейкум, туугандар! Сиздерге бүгүн өзгөчө кылып Айдеркен шаарыны тоодон, мына бийиктиктен тарталы. Мына бул өзүңүздөр көрүп турган мына машиналар келаткан перевалдан түшкөн жер, а мына бул свет турган жерлер, бул Кичи Айдеркен, андан ары Айдеркен шаары жаркырап турган, жогору жагы Шакшак айылы. Анан мына бул жерде Айдеркен шаары толук көрүнбөйт экен, тоо тосуп турат, туугандар. Эң наркы чет жагы тоого жакын, Жал, Жаңкоргон, ошондойго ылдыйга Айдеркен талаасы. Караңыздарчы, туугандар, Айдеркен шаары аппак карга бөлөнүп, тоолору жаркырап, алтындай сонун болуп турат. Сиздерге телефондон канчалык көрүнөт экен? Ушул Айдеркен шаары, Айдеркен тала бетинин тургундары, сиздер кайсыл өлкөдө, кайсыл жакта иштеп, эмгектенип, окуп жүрөсүздөр? Комментарийга жаза кетиңиздер. Ушуга чейин видеолорду тартып чыгарып атабыз. Рахмат, ушунчалык колдоп жатасыздар. Сиздер колдогон сайын биз сиздерге ушул шаардын жакшы жактарыны, жакшы жаңылыктарды тартып көрсөтүшкө аракет кылып атабыз, туугандар. Ушундай класстарды басып атасыздар, бир эле подпискаңыз болуп атат да. Каналга, Кубат Курбаналиев каналына катталып кетиңиздер. Кыргызстандын Айдеркен шаарынын, ушул Баткен областынын жакшы жаңылыктарыны сиздерге тартып чыгарышка аракет кылабыз. Азыр кечки саат 11 болуп калды. Тоодо бир аз күн суук, айлана аппак кар. Туугандар, видео жаккан болсо, тааныштарга жөнөтүп коебуз. Ассалам алейкум.